азырдан биздин катышуучулар кошула берсе, биз акырындан мындай официалдуу вебинардын официалдуу жагын баштай берелик. Бүгүнкү вебинарды сиздер үчүн Пик Бишкек бизнес инновацияларды өнүктүрүү борбору уюштуруп жатат. Бул вебинарга биз атайын Эрмек Ниязов агайыбызды чакырып, сиздер үчүн ушул вебинарды кыргызча окуп берсе деген ниет менен уюштурганбыз. Биз буга чейин так эле ушул вебинарды орусча тилде өткөзгөнбүз. Анан абдан сонун өткөн. Эрмек агайдын бул жактан тажрыйбасы демейт абдан чоң. Ошон үчүн бүгүн сиздерге абдан мындай жалпак тилде түшүнүктүү кылып, мындай сонун кылып сиздерге бүт кеп кеңештерин ушул темада бермекчи. Вебинардын темасын кайталай кетсем, бүгүнкү вебинардын темасы бул күн батареяларынын жана электроунааларынын пайдасы жана колдонулушу. Бүгүнкү ушул вебинардын алкагында алган кеп кеңештерди сиздер бир гана бизнес жаатында гана эмес, сиз күнүмдүк турмушта дагы колдоно турган сонун кеңештерди ала аласыз. Андай эмесе биздин вебинардын башында өзүбүздүн мындай салтка айланган презентациябызды жасасак, мен сөздү Пик Бишкек бизнес инновацияларды өнүктүрүү борборунун директору Искендер Чечиев мырзага узатмакчымын. Искендер мырза. Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар. Мен кичине бир 5 мүнөт, 3 мүнөт Пик жөнүндө кыскача айтып бергенге уруксат бериңиздер. Эми Пик Бишкек инновацияларды өнүктүрүү борбору деген бул эмне да? Негизи биз ошол бизнес инкубатор акселератор деп аталабыз. Негизи биз кандай иштерди алып барабыз? Инкубация, акселерация программаларын өткөрөбүз. Инвесторлордун тармагын түзөбүз. Бизде ошол инвесторлордун кандайдыр бир жамааты түзүлүп келатат. Менторлордун жамаатын түзүп атабыз жана консультанттар, ошол консультация берүүчү адистерди жыйнап келебиз. Тренинг жана семинар, вебинарларды, ушуга окшош вебинарларды өткөрөбүз. Эл аралык байланыштарыбыз бар. 160 өлкөдө биздин мындай өнөктөштөр менен, ишкерлер менен байланышабыз. Жана электрондук билим берүү платформабыз бар. Бул жерде ар бир өткөн бизде программа сакталып турат. Эгерде биздин ушул Пик коомчулугуна кошулсаңыздар, албетте ал үчүн программага катышып, программаны бүтүрүш керек болот ийгиликтүү. Ошондо ушул электрондук платформага сиздердин болгон мындай билим алуу мүмкүнчүлүгүңөр пайда болот да. Негизи ошол Пик бүгүнкү күнгө чейин Пик Бишкек 10дон ашык программаны өткөрдү. Биз айтып кетишибиз керек, Пик бул деген чоң команданын бөлүгү. Бизде 20 чакты бир киши иштейт. Пик долбоорунда негизи ушул долбоорду DAI глобал уюму аткарууда. Долбоор өзү ишкерчиликти инновацияларды өнүктүрүү программасы деп аталат. Жана ушул Улуу Британия өкмөтү аркылуу каржыланат. Ошол программалар негизи баарын эсептегенде албетте көп. Бизде жалпы ошо азыр жаңы ишке кирип аткан программа бул жумадан баштайт, эртеңден баштап башталат. Бул IT стартап экинчи акселерациясы. Жана биз ошол бир катар вебинар иш-чараларды өткөрөбүз, эл аралык иш-чараларды өткөрөбүз. Кыргызстан тарыхында мисалы үчүн биринчи жолу ишкерлик дүйнөлүк чемпионатын уюштуруп келдик. Ушул улуттук деңгээлде аяктан 2 жыл бою уюштуруп келатабыз. Бул жылда уюштурабыз. Албетте, эгерде сиздердин стартапыңар ушул дүйнөлүк ишкерлердин тармагынын талаптарына мындай жооп берсе, катышкыла, биздин маалыматтарды аңдыгыла, албетте ошол заявканы таштагыла. Анткени ошол жерден утуп кетсеңер $1,5 миллион грант катары берилет да, инвестиция катары берилет. Жана башка ушундай эл аралык иш-чараларды алып келатабыз. Бизде ошол ментор жамаатында 40тан ашык ментор бар. Менторлор биздин бүтүрүүчүлөр менен иштешет жана кээ бир бүтүрүүчүлөрүбүз ийгиликтерди жаратып келет. Ошол алардын айтуусу боюнча ментордун жардамы абдан жакшы жардам берет да. Бизден ушул майда ишканалардын биз аркылуу өткөн 200дөн ашык ушул ишкана өттү. Алардын 62% бул бизнес айымдар. Ал ишканалар өткөн жылы, мисалы 21-жылдын жыйынтыгы боюнча карасак, $1,5 миллион чейин ошо инвестиция тартышты. Кээ бир учурда ошол инвестиция тартууга Пик Бишкек, Пик Кыргызстан берген пич үйрөтүүлөрү жардам берди деп айтышууда да. Андан 100дөн ашык ошол жумушчу орундарды пайда кылышты.
Бул биздин Бишкектеги тобубуз. Албетте бизде баягы офисибиз Авангард бизнес центринде жайгашкан, 4-этажда А деген имараты, мунарасы, ал жерден ушул келсеңиздер тосуп алабыз. Мындай көзмө көз таанышканга кубанычта болобуз. Албетте биздин бүт ушул социалдык тармакчадан таап, Пик Бишкек, Пик Кыргызстан деп биздин ушул бүт каналдарга, YouTube каналга жазылсаңыздар, вебинарларды көрүп турасыздар. Жана биздин баягы жарыяларыбызды аңдасаңыздар, албетте жакшы пайдалуу маалыматтар, сиздин ишкана үчүн жарай турган маалыматтар тапсаңар болот деп ишенем да. Ошол негизи бүттү. Элнура, сөздү кайра алыңыздар. Рахмат, мырза. Эгер сиздерде ушул Пик Бишкектин программалары боюнча кандайдыр бир суроолоруңуздар болсо, Искендер мырза айтып кеткендей, биздин сайтка кирсеңиздер эле, сайтта ушунчалык кенен маалымат бар. Же болбосо биз менен мындай телефон аркылуу деле байланышып, консультация алсаңыздар болот. Биз сиздердин баардык суроолоруңузга жооп берүүгө даярбыз. Анда эмесе бүгүнкү вебинардын спикерин сиздерге тааныштыра кетсем, Эрмек агай, Эрмек Ниязов агай. Агайыбыз негизи биздин Кыргызстандагы эң эле ири компанияларды жетектеп, ушул учурга чейин жетектеп келет. Абдан мындай каржы, банковское дело деп коет орусча, тамак аш өндүрүшү жана телекоммуникация тармактарында абдан чоң тажрыйбасы бар киши. Ал эми бүгүнкү темага байланыштуу болгон тармакты Эрмек агайыбыз негизи мындай күнүмдүк эмеде, турмушта жашоо образында колдонуп келген жана ушу өзүнүн пикирдештери менен чогуу азыр ушул электр унааларын колдонуу, күн батареяларын колдонуу, аны кантип колдонуш керек, үй шартында кандайдыр бир эрежелери болот өзүнүн, ошол нерсени мындай эл арасында жайылтып, туура маалымат берип келе атышат. Ушул себептен биз Эрмек агайды бүгүн бизге ушул вебинарды кыргызча тилде өтүп берсеңиз деп өзүбүз абдан сурандык эле. Ошо Эрмек агай, анда сизге сөз узаталык. Рахмат. Мен презентациямды баштай берейин да, Ооба, баштай бериңиз. Урматтуу катышуучулар, Эрмек агай азыр презентациясын бөлүшкөнчө биздин өзүнүн кичинекей эрежелерибиз бар, ошолорго токтоло кетсек, микрофондоруңузду өчүрүп койсоңуздар. Анткени ар кандай звуктар чыгып калышы мүмкүн спикерге эметпеликке, тоскоол болбойлук. Анан бүгүнкү вебинар жазылууда. Бунун видео жазуусун вебинардан кийин бир 2-3 күндүн ичинде почтаңыздарга да жөнөтөбүз. Анан суроолор боюнча суроолорду биздин негизи вебинарлардын баардыгы интерактивдүү форматта өтөт. Ошон үчүн спикерибизди кунт коюп угуп, анан кандай гана суроолоруңуз болбосо дагы ушу вебинарга байланыштуу Эрмек агайдын презентациясынан кийин микрофонуңузду күйгүзүп, же болбосо могу чат бокско жазып жөнөтсөңүздөр, мен окуп суроолоруңузду узатамын кезеги менен. Эрмек агай, экраныңыз толук режимге түшөт бекен? Так, азыр толук режимге түшүрөм. Анан суроо берүүдөн эч уялбаңыздар, урматтуу катышуучулар. Бул чындап эле мындай абдан маанилүү, деги эле перспективный темалардын бири. Эгер сиздер бул Новотель деген мейманкананын негиздөөчүсүнүн бири Жодарбек мырзанын интервьюсун көрсөңүз, жакында эле чыкты. Ал кишинин айтуусу боюнча дагы 10 жылдан кийин Кыргызстандын территориясында деги эле бензин же газ менен жүрө турган унаалардын саны бир топ эле азаят жана ошол калк негизи толук негизде электр унааларына толугу менен өтөт жана ошондой эле подстанциялар дагы коюлат деген бир прогноздор бар да. Ошол себептен бул абдан менимче актуалдуу тема бүгүнкү күндө. Презентацияны көрүп жатабыз, Эрмек агай. Анда мен баштай берейин. Урматтуу вебинардын катышуучулары, силерге ысык салам Бишкектен. Бүгүнкү тема күн панелдердин жана электрокарлардын пайдасы жана колдонулушу. Мен өзүм практик катары сүйлөп берейин деп атам. Себеби мен өзүм үйүмдө өзүм электрокарды сатып алгам. Ушундай анча мынча тажрыйбам бар.
силер менен бөлүшүп, силер дагы ошол технологияларды колдонгула деп ушундай мен эме кылам да. Үмүт бар да мендечи. Ошон үчүн биринчи слайдым бул эң жөнөкөй слайд. Бул темалар да, мифтер жана түшүнбөстүктөр деген эмне үчүн мен мынтип жазам? Себеби бул жаңы технология болгону менен көп кишилердин түшүнбөстүк маанайы бар да. Түшүнбөйт, анан ар кайсы жана желтая прессада көп жазышат да. Мисалы, күн панелдери боюнча мынтип жазышат да, бул кымбат, анан кыла албайбыз, бул абдан кыйын технология, анан мындай технология бизде жок, анан бизде чыкпайт деп көп түшүнбөстүктөр бар да. Андан да түшүнбөстүктөр дагы көп. Ошон үчүн силерде кандай бир түшүнбөстүк же миф бар болсо, азыр чатка да жазып койсоңор болот. Мен окуп, анан ошону айтып берем да, комментарий бере алам да. Дагы уже күн электростанция боюнча кандай колдонуш керек? Азыр схеманы көргөзүп берем. Ошо ар бир схеманы көрүп, слайдты көргөндөн кийин силер өзүңөрчө комментарий жаза бергиле. Мен комментарийлерди дароо эле окуп чыгам, же аягында баарына дагы жооп берем да. Эми баштай берели. Азыркы слайдты көрүп атасыңар. Солнечный батарея, күн панелдер кандай орнотулат? Мына үйдү көрүп турасыңар. Бул үй инвертор менен байланышкан, көрүп турасыңар да, жана аккумулятор менен. Ал эми үйдүн крышасында күн панелдер турат. Бул күн панелдер эми кээ бир терминдерди мен орусча айтам, айта кетейин, кээ бир терминдер орусча болот. Мисалы, постоянный ток деген, кыргызчасы кандай эле? Постоянный ток деген бир кыргызчасы бар экен, бирок ал көп кишилер түшүнбөй калат. Ошон үчүн мисалы напряжение, сопротивление, постоянный ток, переменный ток дегендерди мен орусча айта берем. Аны так эле бар эле түшөт, жана вольтаж дегендердин баарын. Ошон үчүн кээ бир сөздөр орусча болуп кетет, терминология. Значит, мунун технологиясы эң жөнөкөй эле. Бул күн панелдерден турат. Күн панелдер инверторго туташтырылат. Туташтырылганда бул өзү кабель менен жана постоянный ток деп коет, плюс-минус менен кетет да. Бул инвертордун өзүнүн функциясы ошол постоянный токты переменный токко жиберет. Мисалы, менин күн панелдерим ушу види да, алар келип 48 вольт постоянный ток берет. Бул инвертор ошол 48 вольтту переменный ток 220 вольтко которуп үйгө уже жанагы розеткаларга жиберет да. Ошон үчүн бул инвертор керек болот да. Бул эми мен берге жазып койдум. Бул мектеп программадагы билимди билсеңер, бул оңой эле силер түшүнүп аласыңар. Себеби жана күн панелдер, аккумуляторлар силер билесиңер да. Машинаны ачканда ал жерде обязательно плюс-минус деп турат. Мисалы, видео колдонсоңор, ал жерде плюс-минус жок. Жөн эле розеткага мынтип жана вилкаларды туташтырганда эле ал күйө берет. Ошон үчүн ал жерге инвертор керек. Эми силер көрүп тургандай эле бул инвертордун функциясы ошол да, ушу постоянный токту ал переменный токко жиберип, үйдөгү жана холодильник, телевизор же башкаларды заряд бергенге ушундай инвертор иштейт да. Дагы инвертордун функциясы жана антенна эмени көрүп турбайсыңар, могу сеть деп жазылып турбайбы? Бул сеть деген силердин трансформаторуңар. Силер жанагы эмеле компаниялардын, распределитель компания, эми Бишкекте Бурсевер электро, Ошто бул Ош электро, Жалал-Абадта Жалал-Абад электро. Силер алардан ошо электричествону силер сатып аласыңар да. Бул инвертор ошол жерге туташтырса да болот. Себеби мисалы күн кирип кеткенден кийин күн панелдер уже электричествону чыгарбай калат да. Значит, силер уже автоматически тиги ошол трансформатордон ала берсеңер болот токтучу. Силер аны өзүңөр мынтип жана кол менен переключение кылбай эле, мындай өзүңөр инвертор менен өзү иштей берет. Бул жерде аккумулятор деп турат. Бул аккумулятордун функциясы мисалы силердин күн панелдериңер электричество чыгарып, лишний электричество болсо, бул аккумуляторго аккумуляция болуп кетет. Аккумуляторлор толуп, мисалы сетте же күн кирип кеткенден кийин
бул аккумулятордон үйүңүз электричество алып турат. Ошо функциясы ошол. Бул маалыматтардын баары мен өзүм YouTube'дан жана интернеттен эле өзүм үйрөнгөм да. Силер деле мисалы абдан кызыгып эметсеңер, ошол жерден көрсөңөр болот. Үчүнчү теманы карасак, жана түрлөр деп жазып койдум. Ушу панелдер кандай түрлөрү болот. Эми биз электр панелди караганда, андагы электр панелдерди дагы фотоэлектрический деп коет. Эми фото деген сөз бул күндөн алган, жана фотосинтезди билесиңер да. Фото деп коюшат. Синоним бул. Күн панель дейт, же фото панель дейт, кээбилер PVC дейт. Бүгүн баары ошол жана күн панелдеринин бир эле түрү да. Бирок дагы күн панелдердин экинчи түрү бар. Бул жылуулук берүү. Орусчасы тепловой коллектор деп коет. Ал электричество чыгарбайт, ал жылуулук берет. Мисалы мен өзүм үйүмдө ушундай кылгам да, комбинация кылгам. Менде күн панелдер бар, алар электричество чыгарат. И менде жылуулук берген отдельный панелдер бар да, алар только сууну жылуулайт. Ошол суу жылуу болуп үйдөгү жана идиш аяк жууганга, анан үйдө жылуулатканга ошол панелдер иштейт да. Анын функциясы башкача. Только жана сантехниктер аны иштешет, аны биз жана тепловой коллектор деп коебуз. Дагы анын подсчетун, анын өзүнүн расчеттору дагы бар. Мисалы ушу вебинардан кийин силер мисалы канча квадрат бар экен деп, канча киши жашайт десеңер, мен силерге примерный айтып берем да, расчет кандай жылуулук берүү панелдерди колдонсо болот деп. Эми биз күн электр панелди сүйлөшкөндөн кийин мамлекеттик мамлекеттин жана эмне үчүн бизде бул күн панелдер жана ушундай альтернативдик энергия бизде колдонбойт, ушунда мен айтып берейин. Себеби бизде мамлекет, бизде деле эмес, Америкада, Европада эң биринчи мындай мотиватор деп коет да, эң биринчи мындай ошо приоритет кылган партнер бул мамлекет болуш керек. Бизде мисалы мамлекет боюнча, стратегия боюнча биз эч кандай жардам ала албайбыз, субсидия ала албайбыз. Ошон үчүн абдан аз үйлөр жана ишканалар күн панелдерди абдан аз колдонулат. Ошон үчүн биз ушинтип кыйналып калдык да. Анан ушундай пропаганда болбой калды. Жаңы эле мындай ишкерлер, мага окшогондор, ушундай Пик Бишкек дегендер ушинтип вебинар кылып эле биз сүйлөп жүрөбүз да. Мындай мамлекеттик стратегия, альтернативдик энергия боюнча жок. Эми теманы алып кетиш үчүн дагы күн панелдердин жана өзүмдүн үйүмдүн мощностун дагы айтып кетейин. Себеби ушундай суроо болушу мүмкүн. Мен өзүм мына сүрөттө көрдүңүз да, мына менин сүрөтүм жана могу панелден. Бул бир панель, значит, туурасы узундугу 2 метр, туурасы 1 метр. Бул бир панель 340 ватт берет. Ушундай панелдердин менде 9 панель бар. Ошондо баары биригип мага где-то 2,5 киловатт жайында, кышында 1,5 киловатт энергия берет да. Мен могу кыш убагында дагы 3 панель сатып алдым. Февралдын аягында же марттын башында дагы 3-өнү кошоюн деп атам. Ошондо баардыгы биригип меники 12 панель болот. Мен 3,5 киловаттка жеткирейин деп атам баардык кубаттуулугун. Себеби мен электрокар сатып алгам, андан кийинчерээк дагы айтып берем. Ушу күн энергиясы менен мен электрокарды заряд кылайын деген ушундай бир эмем бар да. Ушундай ошого жетейин деп атам. Себеби бул толук меники электрокардын полностью заряды толук нөлгө чыгарайын деп атам да. Ушундай бир кызыктуу бир нерсе, ушундай мечтам бар да. Вот. Жанагы мен айтып кеткен инвертор бул 48 вольт. 48 вольтту бул трансформация кылып 220 вольт кылат.
Баасы боюнча жанагы силер көрүп турган бир панелди мен 12 000 рубльга алгам бирөөнү. Россиядан сатып алдым заказ менен. Россияда ушинтип купить панель десеңер сайттар көп, ошол жерден эле Бишкекте эле заказ кылып алып келгем. Бул жактан алган жокмун. Бирок кээ бирлер айтышат, бияктан деле алса болот депчи. Мен ошого кошулам, себеби Бишкекте деле сатылат. Бишкекте Delta KG деген дүкөн бар. 220.kg деген дүкөн бар. Дагы Аламедин базарында Табылга деген базар бар, билесиңер. Ошол жерде да сатат, мен көргөм. Ошол жака барып кобурашып, аларда инвертор да сатат, аккумулятор сатат, панель сатат, кабель сатат, жана коннекторду сатат. Вот. Анан жана мен айтып кеткендей, 9 панель, инвертор, аккумулятор кошулуп, бардыгы сумма боюнча мен $5000 кетирдим да. Анан көп айтышат, $5000 көп акча, өзүн актабайт депчи. Туура, мен ошолорго кошулам. Мисалы, силер ушинтип санасаңар, качан актайт, ар бир киловатт мынча сом десеңер, бул көп акталбайт. Себеби биздин электр энергиянын баасы абдан арзан, 70 тыйын ушундай, 2 сом ушундай да. Эң арзан. Аны санап отурсаңар 20 жылга чыгып кетет да. Бирок мен эмне үчүн мынча акча каражат короттум? Менин философиям башка болуп турат. Мен ушинтип альтернативдик энергияны өнүктүрөйүн дедим биринчи, экинчи электр кар алып, аны заряд кылайын деп, анан полностью нольго чыгарайын деп ушундай бир ниеттер менен жазгам да. Ошон үчүн мен көп деле санаган жокмун. Анан мисалы силер дагы үйгө же ишканага күн панелдерди салам десеңер, мынтип экономикасын санасаңар, анда абдан чоң узакка чыгып кетет да, 15 жылга акташы мүмкүн да. Анда силер башканы карагыла. Мисалы, кандай эмелер бар, плюстары. Бул, значит, башка бирөөлөрдүн электричествосы жок болсо, силерде бар болот. Мисалы, үйүңөрдө балдарыңар, кыздарыңар сабак жасайт, кечинде электричество болот да. Ошондой плюстары бар да. Анткени электричество үзгүлтүксүз иштесе, анда мындай панелдер керек деле жок. Бирок биз көрбөдүк, кечээ деле бүт Кыргызстан электричество жок калды да. Ушундай көп ишканалар кыйналып калышты, мектептер иштебей калды, больницалар иштебей калды, светофорлор иштебей калды. Ушинтип бул көп чыгымдарга чыгып кетет да. Анан ошол убакта электричество эң керек болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн үзгүлтүксүз иштейм десеңер, анда ушундай технологияларга акча каражатты салсаңар болот. Эми биз акча жөнүндө сүйлөп калдык. Акча каяктан алса болот деп силерге түшүндүрүп берейин. Бүткүл дүйнөдө ESG деген эң чоң инициатива болуп атат. Бул ESG боюнча бизде Кыргызстанда маалымат эң аз. Бул англисче аббревиатура Environmental Social Governance деген. Кыргызчасы бул деген environmental, кыргызчасы environmental экология деп эметип коелу. Бул, значит, бизди экология катарынан жана социалдык катарынан биздин башкаруу эң ыңгайлуу болсун деген инициатива. Эми өзүңөр көрүп турасыңар, governance деген бул управление, мамлекеттик башкаруу, environmental бул экология, баары таза болуш керек, жанагы көмүрдү жакпаш керек, жана эмелер, жана смог деп Бишкекте биз кыйналып атпайбызбы, ошолор аз болуш керек деген ушундай инициатива. Бул бүткүл дүйнөлүк инициатива. Бул инициативага көп чоң банктар кошулуп, бүткүл дүйнөлүк банк, Европалык банк, Кытайлык банк, азиатский банктар, алар кошулуп каражат беришет да. Бул каражат бул не только мамлекеттерге, бул ишканаларга да бериши мүмкүн. Мисалы, силерде чоң ишкана бар болсо, анан сиз ушундай күн панель же шамал аркылуу генерация кылам десеңер, анда ушул аркылуу финансирование алсаңар болот. Бизде ESG боюнча Европалык банк ушундай инициативасы бар, ошолорго кайрылсаңар болот.
Бизде Бишкекте жана ИБРдин филиалы бар. Ошолор жардам берет. Же мага айтсаңар болот, мен силерге ушундай маалымат берип. Бирок булардын проекттери основательный болуш керек да. Консультант алып мындай жазыш керек. Ошон үчүн кээ бирлер айтат, эмне үчүн мен муну айтып берип атам? Кээ бирлер айтат экен да, бизде акча жок депчи. Эми акча бар, просто аны туура алып алыш керек да, туура план жазыш керек, туура кайрылыш керек. Бул негизги биздин мамлекетибиз, ушул өкмөтүбүз ушундай ESG стратегияны кабыл алып иштесек, мисалы эми мындай мисал кылып коелу. Бишкектеги ТЭЦти ремонт кылыш үчүн биздин мамлекет 500 миллиондой доллар кредит алышкан да Кытайда. Эми аны биз 20 жыл, эми мөөнөтүн билбейм, бирок көп узак жана көп процент төлөп, көп узак биз төлөйбүз да акчаны. Эми ошол акчаны элечи мисалы ар бир үйгө берип, же ишканага берип, өзүңөр күн панель салып алгыла же шамалдык бир энергия кылгыла десечи, анда бул уже распределенный болуп кетет да. Ар бирөө өзүнүкүн кылса, өзүнө канча керек энергия ошону жасап алып, өзү мындай жанагы энергетический туткундуктан биз чыгып кетмекпиз да. Азыр мисалы биз 99 же 100%дей биз өкмөткө көз каранды болуп турабыз да. Электричество жок болсо анда баарында жок болот. Бизде альтернативный энергетика жок. Ошон үчүн жерлерде же Бишкекте же башка жерлерде биз ушу ESG аркылуу өзүбүздү каражат таап, акча таап, ушу жаңы технологияларды алып келсек болот. Дагы бул жерде 5-чи темам бар. Бул микрогенерация. Микрогенерация дегенди мен түшүндүрмө берип кетейин. Мисалы биз чоң генерацияны билебиз да. Биздин Кыргызстанда 2 технология менен биз генерация кылабыз. Эң чоңу. Биринчи бул суу гидрогенерация, жана ГЭСтер. Экинчи биздики ТЭЦ, тепловой. Бул жылуулук берет жана электричество берет, көмүр жагышат. Вот бизде Кыргызстанда 2 генерация бар. Бирок дагы микрогенерация деген термин бар. Биздин мамлекетте бул закон менен алып келине элек да. Микрогенерация, мисалы бул мен микрогенератор. Өзүмө өзүм анча мынча электричество генерация кылып өзүм колдонуп атам. Ушуну микрогенерация дейт. Мисалы Европада бул микрогенерация мындай болгондо өзүнчө эле бир чоң закон кылышып, ошол микрогенераторлор чоңойгон сайын ошолорго акча берип, субсидия берип турушат да буларчы. Мисалы мен канча акча короттум, мага өкмөт бир тиын кылган жок. Даже мисалы мен налогун деле төлөп бердим да. А Европада ушундай микрогенераторлорго булар не то что налог алышат, кайра үстүнө төлөп беришет, субсидияларды. Вот ошол микрогенерация бизде өнүккөн жок. Ошон үчүн бизде Кыргызстанда мага окшогон микрогенераторлор көбөйсө, анда биз өзүнчө мындай бир закон кылып иштейт элек да. Бирок микрогенерациянын кандай плюстары бар? Эмне үчүн бул маанилүү? Мисалы азыр сыртта күн тийип турат. Мен азыр офистемин, мен үйүмдө азыр эч ким жок. Генерация болуп атат, бирок электричество жөн эле кетип атат да, ал колдонулбай калды да. Ошол жанагы ашып калган электричествоны биз кайра өкмөткө өткөрүп берген технологиялар бар азыр. Счетчик кайра артка буралат да, муну биз микрогенерация дейбиз. Ошол бизде иштебейт. Мисалы биз ошону иштетсек, ар бир ишкана ушундай күн тийип турганда чоң ашып калган электричествону өкмөткө өткөрүп берсе, анда өкмөт деле өзү ошол электричествону алып кайра башкага сатып дагы киреше алмак да. Бул технология бүткүл дүйнөдө иштейт. Эми СНГде бизде иштебейт экен. Мисалы Россияда иштебейт экен. Бул в основном Европада иштейт экен, Америкада иштейт экен. Ошон үчүн ошо микрогенерация деп бизде ушундай тема бизде иштебейт экен. Так, эми чатты көрөйүн, кандай суроолор келишти. Чатка бир-эки суроо келди, агай. Так, аккумулятор иштөө мөөнөтүн айтып берейин.
Менде 4 аккумулятор бар, ар бир аккумулятор 200 ампер, 12 вольттун берет. Эмне үчүн 4 аккумулятор? Себеби аларды мен туташтырганда 48 вольт болот. Ошондо 48 вольт, 200 ампер. Мен үйүм мисалы ушинтип күндүз күн панелдерден электричество алып, анан кеч киргенде ошол аккумулятор мага түнү бою жетет да. Ушундай 200 амперлик. Так, грант түрүндө кайсы уюмдар каржылайт? Бул күн панелдер гранттарды мен билип эткенмин, бирок эмелер бар, кредит бар, кредит. Жана Кырсев KG дегенге кирсеңер, KCB, Optima, анан дагы Айлбанк, дагы ушундай банктар алар беришет. Бирок бул жанагы ЭБРРдин акчалары. Мен микрофон көргүзүп алдым, жолу мындай эле болобу? Так, угулбай калды. Дагы бир суу. Мен эле сүйлөп атамбы өзү? Ооба, сурооңуз бар. Эми угуп баштадыңыз. Бериңиз сурооңузду. Угудум. Саламатсыздарбы? Неме? Мен байкы сиз айткандай аккумуляторду түшүнүп атам, дагы бирде мен түшүнүп атам да. Эми бул жактан маалыматым аз болгон үчүн кайра башынан тактап сурап алайын деп атам. Немеби ошондо күн панелдерин эгерде үйгө койсок, өкмөттүн жанакы зымдарына туташпай эле жашасак болот да. Бир үйгө өзү 5 киловатт чыгара баштаса, кеңири жетиштүү болот болуш керек, а? Туура, сиз туура түшүндүңүз. Үйгө ушинтип күн панели салсаңар, эми 5 киловатт бул абдан чоң. 2 же 3 киловатт кылсаңыз эле үйгө жетет. Себеби эми биринчи ушундай проект кылгандачы, сиз биринчи өзүңөрдүн колдонгон оборудование санайсыңар да. Мисалы, холодильник 200 ватт жейт, телевизор 100 ватт жейт, анан мисалы насос мынча жейт, анан тиги заряд мынча жейт, компьютер мынча жейт деп санайсыңар да. Ошо карап, күн панелдердин канча күн панель керек деп санайсыңар. Мисалы, мен өзүм 9 панель салдым да. Ошо 9 панелим 2,5, жайында 2,5, кышында 1,5 киловатт берет. Бирок ошол жетет. Ар бир кишинин өзүнүн стратегиясы бар да. Эмне үчүн күн панель канча акча каражат кылат? Мен дагы кошом, себеби мен жана электрокарды аз дагы айтып берейин. Эмки тема электрокар да, электроавтомобиль. Мен ушу электроавтомобилди заряд кылайын деп ушундай бир өзүмө максат койгом да. Азыр мисалы күн панелдердин күчү жетпейт. Электроавтомобилди заряд кылыш үчүнчү менин мощностьтим жетпей калды да. Ошон үчүн мен кошуп атам. Мисалы, сизде андай максат болсо, азыраак алсаңар болот да. Ошол. Жок, мен болгонучу баягы тажадым. Свет тармагындагы бизде көйгөйлөр аябай көп го, тажадым да. Ушу өкмөткө көз каранды болбой, жалгыз бир үйдү ошол панелдер менен эме кылса болот экен деп 3-4 айдан бери. Ошо болот. Жана мен айтпадымбы, инвертор. Башынан сиз укпай калдыңызбы? Мен жаңы схемага кайра өтөйүн. Мына көрүп турбайсызбы? Могул жерде сүрөттө инвертор деп жазылып турбайбы? Бул инвертор ар кайсы источниктен электричествону алат да. Биринчи источник бул күн панель, экинчи источник бул сет деп жазылып турбайбы? Бул электричество тигемеден сатып аласыңар да, өкмөттөн. Мисалы, өкмөттүн электричествосы жок болгондо ал тиги эмеден ала берет, күн панелдерденчи. Автоматически өзү иштей берет. Өкмөттүн светин такыр үзүп салгандын иланчысын ойлонуп атам. Такыр үзүп салган керек жок, себеби абдан суук болгондочу, же күн чыкпай калса, силерге керек болот да ал деген. Күн чыкпай калсачы, анда электричество жок болуп калат силердечи. Мүмкүн эмес экенден да. Жок, мүмкүн, бирок ага көбүрөөк акча керек болот. Анда силер дизель генератор салышыңар керек, дагы бирдеме салыш керек, ушинтип кошула берет да технологияларчы. Бул мисалы азыр эле коюп койсоңор болот да, мисалы инвертор алып эле, күн панель алып эле азыр эле койсоңор болот булчу үйгө. Дагы совсем эле көз каранды болом десеңиз, просто бул акча көбөйө берет да. Расход көбөйө берет. Бирок мүмкүн бул, мүмкүн. Тоодо деле
мисалы электричество жок болуп кээ бир ишканалар иштеп атышпайбы, алар ушу күн панель же дизель генератор коюшат, аккумулятор коюшат, жана шамал эмелерди коюшат, мельницаларды коюшат, ушинтип генерация кылышат. Баягы генератор чыкпай турган, баягы каңдабай тургандары барбы өзү? Дагы айтсаңыз? Генератордун баары звугу башты ортуп салат го, үнүчү карылдап. Ал Ошондой генераторду сарайга эместери. коюп же башка жерге койсоңор, ал башка проблема. Ал оңой эле чечилет. Үстүнө контейнерди жаап койсоңор, ал үнү чыкпай калат. Макул, рахмат. Бир ойлойм, чоң рахмат сурооңузга. Элмек мен агай, уланта берейин. Гүлнара эженин суроосу бар экен. Андан кийин чатка дагы бир топ эле суроолор келип калды, ушул күн батареялары боюнчачы. Кандай кылабыз анда? Кандай кылып суроо жооп берсеңиз ыңгайлуу мен болот. азыр ушуларга жооп берейин, күн панели боюнча, анан электрокарларды улантып кетебиз. Макул, анда Гүлнара эже сизге сөз, сурообузду беребиз. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Мен суроом мындай болмокчу. Эртеден бери сиздин лекцияңызды аябай кунт коюп угуп атам. Рахмат сизге, жакшы маалыматтарды бөлүшүп атасыз. Суроом ошол күн панелдерин колдонуудагы техникалык коопсуздуктар боюнча сөз кыла кетесизби деп. Рахмат сурооңузга. Значит, күн панелдерди туташтырып атканда обязательно коопсуздук керек. Техникалык коопсуздук, аны билиш керек. Себеби, жана мен айтып кетпедимби, ал жерде постоянный ток плюс-минус. Аны туура эмес кармап алсаңар, ток уруп, даже өлүмгө учурап кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн, мисалы, үйдө деле силер электрика менен иштегенде өзүнүн техника безопасности бар да. Ошол эле мераларды иштесеңер болот. То есть, оголенный проводду кармабаш керек. Перчатки, жанагы резиновый перчатки кийиш керек. Установка кылып атканда. И жанагы щитке кошуп атканда, инвертор кошуп атканда, электрикти чакырыңыз, өзүңөр кошпогула, себеби ал жерде инвертордо постоянный ток, переменный ток, экөөнү туура эмес туташтырып койсоңор, ал күйүп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн, мисалы, мен айтып атпаймынбы, мен өзүм кылдым депчи. Себеби мен муну өзүм билем да, теориясын, практикасын, щиттерди мен өзүм чогулткам, билем. Мен байкем да билет. Ушинтип биз өзүбүз эле кылганбыз да, мен башка кишилерди чакырган жокмун. Монтажды биз өзүбүз кылганбыз да. Бирок мисалы силерде мындай компетенция жок болсочу, электрикти чакыргыла, жана низковольтный электричество үйдөгү щиттер жасаган, алар бул технологияны билишет. Себеби бул деген оңой эле. Ошолорго түшүндүрүп берсеңер эле, панелдердин, инвертордун паспортун көргөзсөңөр, ошол жер жазылуу да, схемаларчы. Обязательно жазылуу болот. Кандай туташтырат, кандай кабель керек. Туташтырганда ошо кабелдин жоондугу, өзүнүн жоондугу бар да. Любой кабелди туташтырган болбойт. Ар бир панелге өзүнүн жоондугу бар. Себеби бул постоянный ток болгону менен жоонураак болот, кымбатыраак болот да ошол билерчи кабелдер. Үйдөгү кабелдер, алар алюминий жана ичкерээки кабелдерди 220 вольтко колдонсо болот. Себеби ал деген уже жанагы бытовой деп коет да. Бул инверторго жана панелдерге башкача кабелдер керек. Бирок сиз панель сатып алган убакта ошол жерде паспортун обязательно окугула, ошол жерде жазылуу. Суроом түшүнүктүү болду, рахмат. Бирок дагы бир нерсени сурап коеюн дедим. Мисалы, жаратылыш шарттарына карап, кайсы учурда өчүрүп коюш керек, кайсы учурда күйгүзүш керек деген мындай талаптар барбы? Мисалы, каты шамал болгондо же болбосо чагылган болгондо деген. Түшүндүм. Эгерде сиздин үйүңүз туура жазылган болсо, щитовой, электр щитовой туура жазылган болсо, үйдө заземление бар болсо, анда эчтеке кылыш кереги жок. Ошол инверторду ошо үйдөгү щитке туташтырасыңар да. Ошол заземление ошол жака кетет. Вот, значит, отдельно буга заземление керек жок. Биринчиси. Экинчиси, жана жаратылыш деп айтып кетпедиңерби? Жаратылыш шарттарына карап, жаратылыш шарты эң негизги шарт бул шамал учуруп кетпеш эле керек да. Жакшылап туташтырыш керек, жанагы бурап атканда шамал учурбай эле өзү мындай катуу кармалып турса, анда учуп кетпейт да. Кар түшсө, суу тийсе эчтеке болбойт булар. Бул күн панелдеринин ресурсу абдан чоң. Булар 25-30 жыл иштейт.
Ресурс аябай чок. жана кээ бир учурда мисалы күн бузулганда чагылган ушундай учурлар да болот да, себеп дегенде биз тоолуу аймакка карайбыз да, тоолуу аймак. Анан ошол учурда коркунуч жаралбайбы? Жана мен айтып кеткендей эле, жана заземленияны кылсаңар, анда коркунуч жаралбайт. Жаралбайт, Всё, рахмат сизге. Рахмат. Эми чатка өтөбүз, очереддешип эметелик. Так, мен бул электромобиль боюнча дагы айтып кетейин. Электромобилдер боюнча дагы кандай силерде түшүнбөстүктөр бар, мифтер бар, дагы чатка жазып койгула. Мен силерге мындай мен уккандарды айтып берейин. Мисалы, кээ бирлер айтат, электромобилдерден мындай көп деле пайда жок, булар мындай жана батареялары начар, анан жаратылышка начар деп көп айтышат да. Бирок түшүнбөстүк. Мен ойлогонум, мисалы, сиз туура колдонсоңор, батареяны мындай жөн эле мусорго ыргытып салбай, минтип жанагы өткөрсөңөр, специальный компаниялар бар, батареяларды кабыл алат. Анда эч зыяны жок. Конечно, жөн эле ыргытып салып, анан неметсе, бензинди эле куюп салсаңар, анда же майды куюп салсаңар, ал жерде эчтеке өспөйт да. Ошондой эле да. Ар бир киши ошол түшүнбөстүктү түшүнүп иштесе, андай болбойт. Экинчи түшүнбөстүк, бирок бул в основном эмеден келет, Россиядан, Казакстандан, себеби алардын генерациясы жана көмүрдөн чыгат. Биздин электр генерация гидростанциядан чыгат да. Биздики таза энергия деп эсептелинет да Кыргызстанда. Казакстанда 80% бул эмеден келет. Жанагы көмүрдөн келет да. Значит, алар көп выброс болот, көп газ чыгат. Соответственно, ошол электричество тиги машина куйганда, анда жана бензин куйгандай эле болуп калат да, кир болупчу. Ошон үчүн алар ушинтип айтышат. Бизде Кыргызстанда ал башкача. Бизде гидроэлектростанция болгону менен биздин экологиябыз мындай тазараак болот деп ушундай айтам да, ушундай түшүнбөстүккө ушундай жооп берем. Эми электромобиль боюнча мен минтип айтып берейин. Электромобилдер азыркы убакта эң популярдуу болуп атат. Мен өзүм электромобилимди жайында сатып алдым. Electromobile KG деген компания алып келишти. Бул кытайлык компания. Кытайлык электрокар, биздин эле компания, алар импорт кылып алып келишти. Мен сатып алдым. Өзүнүн характеристикасы мындай. Значит, батареясы, аккумулятору 56 киловатт-саат. Двигательдин кубаты 120 киловатт. Маркасы Honda. Мен ушундай машина сатып алгам, электрокар. Значит, ошондо бир зарядка 15 саат кетип, акчасы боюнча мен сандадым, где-то 150 сом кетет да. Мисалы, силер ошондой эле машинаны бензин куйганда, где-то бир 3,5 миң сом кетет. Меники 150 сом кетет да. Вот ушинтип санап көрсөңөр, түшүнөсүңөр. 150 сом, 3,5 миң сом. Ушунча меники экономия. Мен так уже сентябрь, уже 5 айдан бери тээп жүрөм. Эч кандай мындай проблеманы көргөн жокмун. Бирок кыш келгенде силер жанагы машинада печканы саясыңар, фараны күйгүзөсүңөр, түнү айдаганда көп электр кетип калат да. Ошон үчүн кыш убагында электромобилди 2 эсе көп заряд кыласыңар да. Мисалы, мен август-сентябрда где-то 5 күндө бир заряд кылчумун машинаны. Азыр 2 күн сайын заряд кылып атам. 2 эсе потребление көп жеп коюп атат да. Себеби эртең менен чыкканда фараны, анан кийин печканы сайып айдаганда жылуулук берет да. Жылуулук бергенде уже электр энергия кетет. Аккумулятор батып отуруп калышы мүмкүн да. Ушундай. Анан жүргөнү жайында менин электрокарым где-то 400 километр жүрөт бир заряд менен. Полный заряд кылгандан кийинчи. Кышында где-то 200-250 километр. 2 эсе аз да. Жана мен айткандай эле 2 эсе көп заряд берип каласыңар. Бирок мынтип санап көрсөңөр, бензин менен санап көрсөңөр, ошончо эле чыгат да. Себеби ошончо чыкпайт да. Бензин деле көп жейт кышында, билесиңер да. Эртең менен силер жүрүзгөндө эле күтөсүңөр да, канча бензин халастой кетет. Машинаны жылытыш керек да.
тиги электр карда жылы сайсаңар эле жылуу аба сразу кетет. Ал боюнча экономия, жакшы экономия болот да. Вот. Анан эң негизги мен эми электр кардын ар бир моделдин өзүнүн характеристикалары бар. Мен бул жерде жазып койдум. Мына Elkup KG дегенди көрдүңөр да. Бул компания Кыргызстанга ушу заряд станцияларын алып келишет да. И булар Бишкек боюнча 12 заряд станция коюшту. Мен сурадым, эми Бишкекке кое берип, мисалы башка жерге коесуңарбы десем, алар айтат, эми акырындап мамлекет жардам берсе, Бом, Көлгө, Төө ашууга дагы коебуз деп ушинтип убада беришти да. 1-2 жылдын ичинде заряд станциялар пайда болот да. Анан ошондо электрокар менен Ош Баткенге чейин айдап кетсе мүмкүн деп мен ойлоп турам, ошого үмүт коюп турабыз. Эми мындай статистика кылып көрөлү. Азыр Кыргызстанда где-то 10-15 заряд станция бар да. 10 же 15. Дагы жана Глобус, анан Фрунзеде 1-2 заряд бар. Бул жерде статистиканы көрүп барасыңар. Мисалы Кытайдачы 1.680.000 станция бар экен. Да? Америкада 72.000 станция бар экен. Бул эмнени айтат? Значит, бул мамлекеттер ушу электрокарларга көп инвестиция кылып, инфраструктураны куруп атышат да. Бир жерден экинчи жерге айдаш үчүн электр кар менен эле булар жүрө беришет. Булар да ушундай инициатива кылып иштешкен да. Эми мисалы Американы көп айтпай эле коеюн, себеби Америкада электр карлар аз кирген да. Эң көп концентрация, эң көп электрокарлар бул Кытайда. Мисалы эми может силер уккансыңар, Кытайда мындай да, если силерде машинеңер бар болсо, мисалы ар бир айдоочу бир жуманын ичинде 2 же 3 жолу машинаны айдоого укугусу жок да. Ал деген машинаны гаражга коюш керек. Алардын точно законун билбейм, бирок күн сайын алар машина айдай алышпайт. Бир күн айдады, эртең ал деген жой жүрүш керек. Ушундай закон бар Кытайда. Сизде электрокар бар болсо, анда күндө айдаганга укук берет. Ушундай мотивация кылышкан да, мисалы. И көп кишилер ушу Кытайдан электрокарлар сатып алып, аз болгону, аз дегенсип, көп заводдор электрокар чыгарып баштады. Жана эле мен айтып кеткендей, электрокар Honda дебедим мен, бирок ал деген Кытайдан чыккан машина. Биз Кытайдан импорт кылып келгенбиз да. Азыр Бишкекте канча электрокар жүрөт, баары көбү ушу Кытайдан келген. Мисалы бизде СНГде электрокар вообще чыкпайт. Европада аз, бирок чыгат, бирок алардын баасы кымбат. Мисалы Volkswagen чыгарат, Audi чыгарат, дагы Tesla чыгарат да Европада, Америкада. Бирок алардын баалары где-то 80.000, 70.000 долларга чыккан да, абдан кымбат. Мисалы мен Honda сатып алдым, анын баасы 23.000 доллар. Вот Кытайда баасы да арзаныраак, өзүнүн сапаты да жакшы да. Ошентип карап көрсөк, Кытайдын мамлекети дагы, өзүнүн заводдору дагы ушундай бир стратегия кылышып, ушундай 2-3 жылдын ичинде миллиондогон заряд станцияларды коюп, машина чыгарып, жанагы нефтке мындай зависимый болбойбуз деп, алар ушундай стратегия кылышты. Мен эмне үчүн ушуну айтып берип атам? Себеби биз ушу мамлекеттен биз ушуну талап кылышыбыз керек да, баарыбыз. Кыргыз жаран катары биз мамлекетке айтышыбыз керек. Бизге эми азыр бензин кымбаттайт, солярка кымбаттайт деп эле күндө коркутушат биздичи. Мен окуп эле ойлойм да, эми бизди коркутуп эмне кылышат? Андан көрө бизге мындай бир колдоо берип, электрокарлардын санын көбөйтүп, заряд станцияларын көбөйтсөк, анда биз бензинге көп акча төлөбөй, ушу жана мен айткандай 20 эсе арзан тээп калабыз да электрокарлар. Ушундай мамлекеттик колдоо керек. Жана мен айтып кеткендей, жана Elkup KG, Electromobile KG деген компаниялар өз ыктыяры менен, өз акчасы менен алып келип атышат азырчы. Бул компанияларга мен чоң ыраазычылык билдирем. Рахмат, ушу балдар өздөрү инициатива кылып атышат. Эми азыр ошолорго өкмөт жардам берип иштесе бизге жакшы болот.
жана эмки слайдта мында заряд станцияны көргөзүп коеюн дедим эле. Бул жөн эле ушундай зарядный станция. Бир жагы машинага туташтырылат. Жана ортосунда көрүп турбайсызбы? Бул жерге сиз карточка менен мынтип кийгизип коесуз, карточка менен. Ошондо ал иштеп, машинеңизди заряд баштайт. Ошо карточкадан сизден акчаны алып турат да. Эми бул бекер оокат эмес да, анча мынча болсо дагы силер ушу электр энергияга акча төлөш керек. Вот ушундай зарядный станцияларды Бишкекте 12 чакты зарядный станция коюшту. Ушу жылдын ичинде дагы Кыргызстандын башка региондорго дагы кошобуз, салабыз деген компаниялар бар, жана мен айтып кеттим. Ушинтип биз электрокарларды колдонуп, ушу Кыргызстанга ушинтип көп ушундай популяризация кылалы деп ушундай вебинар берип атабыз. Эми мен абдан кыскача маалымат бердим. Ошо электрокарлар боюнча силерде кандай түшүнбөстүктөр бар, жана кандай маалымат бар айтып берсеңер, суроо берсеңер, мен силерге жооп берем. Демек ага, сиз ошондо бул электроунааңызды күн батареяларынан алган энергия менен кайра эле кубаттайсыз да үйүңүздө, же мамлекеттин энергиясы менен кубаттайсызбы? Азыр кыш күнү мен мамлекеттик энергия менен кубаттайм. Себеби азыр жана мен күн панелди мен айтып кетпедимби, 1,5 киловатт берип атат. Энергиясы жетпейт. Бирок мен дагы күн панель сатып алдым. Кошом февралдын бир кичине күн жылгандачы кошуп. Мен ушу февралдын аягынан баштап, марттан баштап энергияны только күн панелден алайын деп атам, ушу электрокардын зарядына. Ошондо жетти. Азыр пока жетпей калды пока. Ошого баратам да, акырындап план кылгам да. Жайында баштап, ушу пландаштырып, жазында күн көбүрөөк болуп, уже азыр мисалы 9да эле күн чыгып атпайбы? Ти марттан баштап бир 6:30-да 7-де уже күн чыгып баштайт, ошондо заряд алса болот. Жакшы экен. Бул морки зарядтоочу, кубаттоочу эмелерди, станцияларды шаар боюнча койгондо биздин ТЭЦ көтөрө алабы ошону? Анткени эң башында деген эметет да, байке мамлекеттен алат ал энергияны. Же ошол подстанцияларга күн батареясын коюп койсо иштей береби? Күндөн энергия алып. Бул заряд станциялар стандартный, жана сиз сүрөттө көрүп турбайсыңарбы? Булар жанагы жалпы сеттен эле алышат электричествону, ТЭЦтен эле алышат да. Бирок бул балдар менен сүйлөштүм, келечекте булар деле өтүшөт, жана күн панелдерге акырындап өтүп, жана мен айткандай планды кылып, азыр мисалы көп инвестиция кылып, мындай окупаемость начар болуп атат да. Ошон үчүн булар азыркы 10-12 менен эле баштап атышат да. Келечекте күн панелге өтүшөт же жана шамал энергиясына өтүшөт. Бирок ТЭЦтин энергиясы жетет. Силер көрүп турган заряд станция 32 ампер, бул көп деле жебейт, бул аз эле жейт. Дагы бир суроо, менин оюмча бардык эле катышуучуларга кызыктуу болуш керек да. Сизде бул жактан толук маалымат бар да. Электр унааны канча миң доллардан баштап сатып алса болот да? Бул мындай эме болуп калабы, мындай? Байларга эле доступный болуп калбайбы? Мен азыр айтып берейин. Азыркы убакта бул Бишкекте электроунааны мындай жанагы мурунку колдонгон унаанды деле алсаңар болот. Алардын баасы 6-7 миң доллар же 10 миң доллар бар аларчы. Бирок менин рекомендациям, сиз ушу электроунаага өтөм десеңиз, өзүңүздүн унааңызды сатып, кредит алып, азыркы убакта ушу кредит берип калышты. Ушу электроунаага азыр кредит беришет банктар. Бирок ошол бензинден силер канча акча экономия кылсаңар, ошол кредитти эле жаап коет ошол. Мисалы, мен айтып кетпедимби? Мисалы, мен бир зарядым 150 сом. Если мен ошончо эле бензин куйсам, 3,5 миң сом болмок. Ошондо мен Бишкекте көп айдап, бизде мындай светофорлор көп болуп, бензин көп жейт да. Ошондо мен 3,5 миң сом жума сайын коротчумун да, мурунку машина менен.
Ошондо 4-кө көбөйтсөк, уже 14 000 сом болуп кетип атабы? Вот 14 000 сом бензинге кетчү. Азыр меники бензин эме жана электричество менен эметкенде 400 эле сом, 500 сом болуп калып атат да. Ошо 4 000 сом пайда чыгып атат. Ошону тиги банк менен сүйлөшүп, жаңы унаа алып эле ошол акча эле кредитти жаап коет. Ушинтип көп балдар ушинтип ойлоп атышат да. Анан, может быть, силер уккансыңар, Бишкекте 2-3 компания жаңы такси чыгарабыз деп чыгышты. Жалаң ушу электроунаа менен. Биринчи Намба такси айтышты. Бир 10 чакты такси алып келишти, дагы алып келебиз деди. Ошон үчүн мындай заряд станциялары дагы көбөйүп атат Бишкекте. Алар баары ушу электроунаага өтөбүз деп, может 1-2 жылда өтүп кетет. Себеби алар күндүз иштейт, түнү заряд кылат. Ал деген түнү бою иштебейт да такси. Ал уктаганча түнү заряд болуп калат да, эртеси кайра иштеп акча табат. Ушинтип киреше көбүрөөк келет да. Ошон үчүн такси боюнча мен ойлойм, ошо электроунаалар эң ыңгайлуу. Ошо силер да ушундай бизнес кылам десеңер, эң жакшы бизнес болот ушул. Рахмат. Негизи бизнес кылгандарга дагы ыңгайлуу экен, анан бизнестин башка түрүн жүргүзгөн адамдарга дагы абдан эле мындай ыңгайлуу болот экен да. Анткени ошол жактан сарпталган каражатты бизнестин мисалы өнүктүрүүсүнө кетирсе болот. Бул негизи мындай карап отурсаң деги эле бир экологиялык жактан мындай глобалдык бир пайда алып келчү нерселер экен да. Бир эми 10 жылда бир ошол нерсеге жетсек керек деп ишенем. Биз катышуучуларга суроо берелик. Мирбек мырзанын колу көтөрүлүп турат. Мирбек мырза, сиз микрофонуңузду күйгүзүп, сурооңузду узата берсеңиз болот. Кандайсыздар дагы бир жолу? Мен неме боюнча сурайын дегем, тиги электрокарлар эмес, жанагы солнечный энергия боюнча. Ошолордун жана Угулбай калып атат, Эрмек агай. Да, мен уккан жокмун. Может, жазып коесуз же дагы бир жолу айтып берсеңиз? Мирбек. Же чатка жазып берсеңиз суроону. Алло. Айтып бериңиз. Угулуп атабы, Угулуп атат. Ошо мен жанакы солнечный энергиянын аккумулятор боюнча да айтып кетпедим, мен кофе жасай турган жерим бар. Ошо кофе жасай турганга электричествону мен өкмөттөн албай чоюп жүрбөйчү. Меники будкада. Түшүндүм. Ар кайсы жерге айдап койсоң сизде практически. Хорошо, анда сизде практически суроо болсо, менде да мындай суроо бар. Сиздин кофе машинаңыз канча киловатт жейт? Менин кофе машинам көп деле киловатт жебейт, ошонусун так билбейт экен. Анткени мен аны неме кылып салгам да, газовый кылып салгам да. Самый көп употреблять эткени бул нагрев аныкычы. Ошон үчүн газ кылып салып туруп, я хотел башында аккумулятор менен иштетип көргөм. Аккумулятор менен иштеп аткан, бирок я жаман бир аккумуляторлорду алып алыптырмын, мындай сапатсызчы. Неметип кетти да, иштебей калды да, заряд албай ушинтип элечи. Эми сиз эмени алгансыз да, жана автомобильный аккумулятор? Жок, тяговый аккумуляторлордон алгам, оор чоң. Тяговый, бирок алар буга жарабайт, буга отдельно EGM аккумулятор керек. Ошо кандай аккумуляторлор дейсиз? EGM деген аккумуляторлор бар, алар өзүнүн сапаты кымбатыраак, сапаты жакшы. Булар 0-га түшсө дагы заряд кылсаңар иштей берет да. Мисалы, автомобильный, эми тяговый аккумуляторларчы 0-га түшкөндөн кийин уже ички пластиналар уже сынып калат, уже иштебей калат. Кайра заряд кылганда 100%ке чыкпай коет. Жана EGM аккумуляторлар 0-га түшүп, кайра 100-га чыгат. Ошон үчүн алар кымбатыраак да. Ошон үчүн EGM деген аккумуляторлорду алыш керек. Алар ушо чыдап берет да мындай нагрузканы. Мисалы, жанагы автомобильный же тяговый аккумуляторлар күндө заряд, анан разряд кылган болбойт алчы. EGM аккумулятор күндө заряд кылып, түнү кайра разряд болот.
ал иштей берет, ошого чыдап берет. Анан ресурсу 7 жыл. EGM деген аккумулятор, Тик автомобилдин аккумулятору ресурс 3 жыл. Бирок автомобилдин аккумулятору 3-4 эсе арзан. Асы арзан да, ошон үчүн көбү автомобилдин аккумулятору алып кыйналып калышат да. Аккумуляторду кымбатыраак алса, бирок ресурсу көп да, 7 жыл иштеп берет, бирок сынбайт да, жакшы иштейт. Сиздики ошондой EGM турбайбы? EGM аккумулятор. Бир аккумулятор 35 000 сом меники. Ошондо 35 000 4кө көбөйткөндө 140 000 болуп кетет, 140 000 сом только аккумуляторго кетти. Түшүнүктүү. Рахмат. Да. Жанагы кофе машина деп сиз мисал кылбадыңызбы? Ошо кофе машинанын эмени караңыз, канча нагревательный эме тены канча жейт. Бирок күн панелдин мощности жетет, бирок көп акча кетип калат да. Силерге жана газ менен кылганыңар арзаныраак түшөт. Жок, ал газ менен кылдым, бирок неме дагы кофемолкалар дагы бар да. Башка оборудование. Кофемолка көп жебейт, ал көп болсо 100 ватт жейт. Ал жана освещение, кофемолка, анча мынчаларга күн панель салсаңар, эми силерде точка бар турбайбы анда, точка. Ошол жерге освещение, холодильник, күн панелдер, бир 5-6 панель салсаңыз эле иштей берет ал, собственно. Панели? Бирок кофе машина күчү жетпейт. Кофе машина, түшүнүктүү. Сиз мындай кылыңыз, ар бир оборудованиянын артында жазылып турат, канча ватт жейт, ошолорду суммалап карагыла да. И ошо карата проект жазыш керек да. Сиз менен бир жолугуп кеңешсе болобу ушу боюнча? Болот. Элнурадан менин телефонумду алсаңыз болот, берет мага, чалсаңар болот. Хорошо. Рахмат. Мирбек мырза, сурооңузга чоң рахмат. Абдан кызыктуу суроо болду. Сиз катталгансыз да, биздин эме вебинарга катталсаңыз, ошо жанагы электрондук эле дарекке кайра жазсаңыз, менин катыма жооп берипчи. Ссылканы жөнөттүм беле го, мен ошол анан сизге жооп берип коем. Элмек мырзанын телефон номерин жөнөтүп коем. Элмек агай, бул жерде суроо келиптир да чатка. Ушул региондо канча заряд коюлган деп, жана сиз бир 12 эле заряд коюлду деп айттыңыз го электроунааларгачы. Бул кайсыл Бишкекте эле де азырынча? Бул Элкуб компания жана Электромобайл компания, булар Бишкектен башташты. Булар жаңы башташты, мо 1-2 эле жума болду бул баштаганычы. Бул деген мо январда эле башташты да. Анан мен сүйлөштүм, алар презентация кылышты, мени чакырышты. Ошо мен көп жерлерде сүйлөп жүрүп, көп кишилер таанып калыптыр да, бул электроунаа айдайт экен деп. Анан мени чакырышты, мен бардым, сүйлөштүм. Булардын иш чаралары мага абдан жакты. Мен сурадым, кандай план дегенде, булар айтышты. Биринчи Бишкекте бир 10-15 уже салышты. Мо жайкы сезонго чейин көлгө салабыз дешти, бир 2-3-өнү. И мо жылдын аягына чейин, может, Ош Бишкек жолуна да салышат. Бирок аны эми точно билбейм, бирок ушундай убада беришти да. Бирок эң негизгисичи, мен кандай айтып кетер элем, бул электр заряд станция көп деле кымбат эмес. Салса болот да, аны мисалы кафенин ээси эле же бирөө эле үйдөн эле кылып койсо болот, баасы бир $800 да, бул кымбат эмес. Бирок көп заряд берет да, машина 32 ампер. Анын проблемасы ошол жерге электричество алып келиш керек да. Ал жерге жергиликтүү жана акимдер же айыл өкмөттөр ошолорго жардам берсе, бул Элкуб деген компания ошол зарядды алып келишет. Даже может бекер коюп беришет. Эң негизгиси ошол жерге электричество жана зымдарды алып келиш керек да. Аны мисалы Элкуб компаниясы же башка компаниялар Бишкекте тургандан кийин, мисалы жерлерде киши таанып алса же билбесе, алар билбейт да, кайсы кафеге коюшат, же кайсы жерге коюшат, кайсы дүкөнгө коюшат, же кайсы станкага коюшат, билишпейт да. Аны ошол жердеги, ошо иштеген ишканадагы лидерлер, ошол жердеги бизнесмендер партнер болом десе, ушу компанияларга кайрылса, анда ушу заряд станциялар бат-бат койсо болот. Анда бул жакшы мүмкүнчүлүк экен да, ушул жакшы мүмкүнчүлүк. Бизнес жасоого, Бизнес жасоого. Кичи орто бизнес. Станциядан көп киреше деле албайт. Мындай мисал кылат элем. Мисалы, силерде бир чоң кафе бар экен, мисалы жолдо. Эми
бир заряд коюп койсоңор, силер электричество сатып көп деле акча кылбайсыңар, ал деген көп деле акча бербейт. Бирок ошол электроунаа айдаган киши ошол зарядка куюп 1-2 саат турат да ошол жерде эмне кылат? Силерге келет, тамак жейт, дүкөндөн бирдеме сатып алат. Ушинтип акчаны коротот да ошол силердин точкаңардан. Ошондон киреше аласыңар. Жакшы идея бердиңиз, Эрмек мырза. Бардыңыздарга да эме жакшы идея болду. Дагы бир суроо, Эрмек мырза, бул жерде эме болуп тур, суроо да. Жанагы ушул электро машиналар, унаалар бузулганда кайсыл жакка кайрылышат? Ошондой азыр мастерскойлор барбы бизде? Эң жакшы суроо, рахмат ушул суроого. Азыркы убакта бизде официальный автосервис жок пока. Ачыла элек. Бирок жанагы эле мен айтып кеткен 2 компания, Электромобайл KG, булар менин партнерлорум. Мен Электромобайл KGден өзлөрдөн жана унаамды сатып алгам. Жана Элкуп мен сурадым, булар айтышты ушу жылы, ушу быйыл булар Бишкекте сервис ачабыз деп айтышты да. Бирок булар кантип ачат? Бир жана автосервистин базасында эле бир цехти ачып, ошол жерге специалисттерди кылып ачабыз деди. Мен ошого ишенип турам. Бирок азыркы убакта мындай профессиональный сервис жок. Бирок быйыл пайда болот. Чоң рахмат. Анда Орозгүл эже дагы жана күн панелдери боюнча чатка суроо узатты эле, азыр колун көтөрүп калыптыр. Орозгүл эже, сиз микрофонуңузду күйгүзүп сурооңузду узата бериңиз анда. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Сиздердин вебинарыңыздар абдан пайдалуу, кызыктуу болуп атат. Менин берейин деген суроом, азыр мына жанакы 4 аккумулятор боюнча да, ошол 4 аккумуляторго канча күн панель коюлат же ошо бардыгын кош комплект болобу, кандай, ошону сурайын дегем. Хорошо. Значит, азыркы слайдты көрүп турасыз да, э? Ооба. Бул жерде эң негизги станция жана күн электр станция деп атпайбызбы? Бул эң негизги элемент бул инвертор. Инверторлардын түрлөрү ар кандай болот. 12 вольт, 24 вольт, 48 вольт, 96 вольт. Ошо жараша аккумулятор аласыңар. Менин мисалым, менин үйүмдө 48 вольт турат да. 48 вольт, менин үйүм 160 квадрат, бир этаж үй. Ушундай жетиштүү да магачы. Абдан чоң ишкана же үй болсо, анда 96 вольт кылыш керек. Же үйүңөр кичинекей болсо, бир 12 вольт деле жарай берет да. Ошол инвертор ушунча иштейт да. Мисалы, силерде 12 вольт болсо, бир аккумулятор иштейт. 24 болгондо 12 кошулат, 24 болуп кетет. 48, 12 вольт менен 4 аккумулятор кошулганда 48 вольт болот. Ушинтип математикасы ушундай да. Менде ушундай 4 аккумулятор, ар бир аккумулятордун значит эмеси мощности 200 ампер. Вот ошончо 200 ампер 48 вольт болуп 248ди 200ге көбөйтсөңөр 2000 бирдеме ватт чыгат, ошончо ватт берет да. Анан ошол аккумуляторлор срогу бүтүп иштебей калгандан кийин башка аккумулятор койсо, мен айткандай, ал жерге специальный аккумулятор керек. AGM деген аккумулятор, алар кымбатыраак да, бирок алар мындай узак иштейт да, узак мөөнөттө, 7 жыл иштейт. Эми узак болсо деле барып срогу бүтөт да, ошондо андан кийин уже иштебейт. Алар иштейт, аларды ыргытып жаңы алыш керек. Жок, аккумуляторлорго иштебейт. Наркы күндөн неме алып бере турган панелдер иштей берет. Панель, инвертерлар, аларды жакшы колдонсоңор иштей берет. Мисалы, күн панель завод гарантиясы 25 жыл. Ошону сурагайын деп ошо 25 жыл, ресурсу чоң абдан. Рахмат. Жакшылап урунса 30 жыл, 35 жылга жетет. Булар жүлө тура берет да, бул өзү электр. Алуу иштеп, ичинде мындай жана механикасы жок, эчтекеси жок. Тура берет. Анан кийин ысып кетпейт. Бул абдан ысыса 60-70 градусту чыдайт да буларчы. Мен ошо кичинекейден жайпого иштеткенмин да, анан азыр минус 40 иштейт. Тоодо мисалы суукта минус 40 аккумулятор отуруп калды дейм, ошого башка аккумулятор алсам жарай берет экен да, бирок кичинекей, эми ошонун немесине жараша алышым керек экен да. Рахмат. Рахмат. Бул темага айымдардын кызыкканы дагы мындай кубандырат да, абдан. Чындап эле тема актуалдуу.
бүт элдер үчүн. Так, Миргүл эже, сизде суроо барбы? Колуңуз көтөрүлүп калыптыр. Микрофонду жандыра бериңиз. Мен ошол неме панелдердин суроогу жөнүндө жооп берилбей калды, жооп берип коесузду деп айтайын дегем. Уже жооп алдым. Рахмат. Хорошо, хорошо. Так, жакшы. Анда урматтуу катышуучулар, сизде дагы кимде суроолор бар болсо, уялбаңыздар, микрофондорду жандырып, Элмек мырзага сурооңуздарды узатсаңыздар болот. Бул жерде азыр чат боксту карасам, Долон мырзадан бизге жакшы ыраазычылык сөздөр келиптир. Чоң рахмат уюштуруучуларга жана билимдүү спикерге. Баарыңыздарга албан ийгилик каалайм дейт. Сизге дагы албан ийгилик каалайбыз, Долон мырза. Чоң рахмат. Так, урматтуу катышуучулар, дагы кимде суроо бар? Элмек мырза, сиз баягы ушул вебинарды орусча өтүп атканда жана күн панелдерин кандайдыр бир мындай үстүн жаап коюш керек, погодный условияларга байланыштуу деп бир маалымат бердиңиз эле да, же ал мындай тура береби, шамал болсо деле, чалган жакса деле эчтеке болбойбу? Ал жана мен башынан айтып кетпедимби? Күн панелдердин түрү бар депчи. Менде эки түрү бар да. Бирөө электричество чыгарат, экинчиси жылуулук чыгарат. Вот жанагы жылуулук чыгарган панелдер булар жайында ысып кетет да, ичинде жидкость бар да, суу. Ошон үчүн мен жаап коем. Тиги күн панелдерди мен жаппайм, себеби наоборот алар электричество бериш керек да. Аларды эч качан жаппайм, алар иштей берет. Жылуулук берген панелдер, тепловой коллектор, орусчасы тепловой коллектор, мен аларды жаап коем, себеби ал деген сууну кайнатып салып атат да. Жайында кайнап кетет суу, анан ысык суу деле кереги жок жайында, көп деле мындай. Ошон үчүн ысып кетпесин деп үстүн жаап коем. Эгер ошону үзүп койсо болбойбу, суу кайнап кетпеш үчүн? Аккумулятор отуруп калат анда. Жок, ал башка, ал түрү башка. Мен башынан айтып бердим го, ал деген электричество чыгарбайт. Жанагы жана бизде гелио душ болот, айылда барбы, минтип жана бакты кара кылып туруп эле сууну копкосун көчөдөчү душ кылып. Ошондой эле, просто ал деген панель кылып койгон да, анычы. Жылуулук берет, ал деген электричество бербейт ал. Ичинде суу циркуляция болот да, насос менен. Анан кызыгып калдым дейин, ошондон аркы канча турат мындай? Мисалы үчүн бир душка ылайык болсо. Алардын эмеси, качествосы мындай да, арзан дагы бар, кымбаты дагы бар. Мен европейский алгам, меники кымбатыраак болуп калды. Ар бир панель где-то 200 евродан чыккан, меники кымбат. Ал автоматизированный да, ичинде насосу бар. Бирок мындай тепловой коллектор деп эмеден издеп көрсөңөр интернеттен, бизде сатат. Жана мен айтып кетпедимби, Аламейдин базарда Табылга деген базар бар депчи, билесиңерби? Табылга, ал жерде электр эмелер сатат. Зым сатат, кабель сатат, коннектор сатат, инвертор, панелдер сатат да. Ошол жерде тепловой коллекторда сатышат. Ал деген Кытайдан келген. Ал жөн эле мындай трубкаларда мынтип үйгө коюп коесуңар, күн тийип, ичиндеги суусу жылый берет. Ал только жылуулук берет, ал электричество бербейт. Мындай күн тийип турганда эң жакшы да, идиш аяк жууганга, душка түшкөнгө жөн эле ысытып коет, ал электричество көп жебейт да. Ошон үчүн жылуулук берген панель деп коет, ал башкача. Жайлоолорго душ курганга жакшы экен деп кызыгып аткан. Жакшы, ошондой. Жакшы. Бул кеңештер мен үчүн керектүү маалымат болуп атат. Ооба, рахмат Розгүл эже. Бул негизи күн панелдерин абдан конок үй иштеткен, бизнеске абдан сонун болчу экен да. Региондорго коюп койсо, сиз айткандай жана сууну ысытып, туристтер келгенде көп эле ошо сууну эле көп коротуп туруш керек да. Эң эле свет жок жерлерде ошо күн чырак менен жылуулук берген эмелер абдан керектүү нерселер экен. Дагы Элнур, дагы бир маалымат берип коеюн. Кечээ мага телевидениядан бир съемочный группа келип тартып кеткенде барынчы. Мен көргөзгөм баарын, үйүмдү көргөзүп, ушу панелдерди көргөзүп. Булар 2-3 күндө монтаж кылабыз деди. Понедельникте материал чыгат мен жөнүндө. Мен силерге жиберип коеюн ошо шилтемени. Силер карап, ал жерде дагы ошо маалымат бөлүшөм да. Жылуулук берген, анан электр берген панелдердин айырмасы эмне, кандай иштейт.
Ошону дагы силерге жиберип коеюн, Элнура жиберип коесуз да. Дагы Сиз- карасаңыз болот. ооба, мага жөнөтүп коюңуз, биз бул как раз Видео вебинардын азыр видео жазуусу менен чогуу көрсөтүлөт, жөнөтөбүз. бирок азыр даяр эмес болуп калды. Тиги монтаж болуп элек, кечээ эле тартып кетишти. Ошондо сизди кайсы каналдан көрсөк болот? Ал эмес, спутник интернеттен. Жок, тиги интернеттен, YouTube'дан эмени, шилтемени басып коюп эле көрө бересиңер да. Шилтемени жөнөтүп коесуздар. Тиги Элнура жөнөтүп коесуз да, Ооба, жөнөтүп коем, албетте. Чоң рахмат. Анда Эрмек мырза, сиз уруксат берсеңиз, акырындан биздин бүгүнкү вебинарды эметелик, бүтүрөлүк. Бул жерде суроолор дагы баардыгына жооп бердиңиз. Чоң рахмат. Сизге абдан чоң ыраазычылык, биздин жааматтын бүт ПИК Кыргызстандын атынан сизге абдан чоң ыраазычылык айтамын. Анткени негизи Эрмек мырзанын графиги абдан плотный да. Анан кийин биз ошо бир жолу орусча бул теманы вебинарда окуп берди, абдан мындай кызыктуу, интерактивдүү өттү. Анан ошол жерде дагы өзү идея пайда болуп калды. Анткени биз программаларды эки тилде өткөндүктөн, кыргызча, орусча, анан бул теманы кыргызча кылсак дагы биздин ушу аудиторияга көп эле пайдалып келчүдөй деп сунуш менен кайрылсак, Эрмек мырза жок дебей бизге убактысын бөлүп мына бүгүн эметти да, вебинар окуп берди. Негизи өткөн жума болмок, бирок агайыбыздын ушу ден соолугуна байланыштуу бул жумага жылып калды. Баардыгыңыздарга чоң рахмат, урматтуу катышуучулар. Эрмек мырза, сизге сөз берейин. Жыйынтыктоочу сөз. Чоң рахмат. ПИК Бишкек коллективине да чоң рахмат айтам. Ыраазычылык, ушинтип ишкерлерди, ушинтип жанагы күн электр станцияларга кызыккан кишилерге ушинтип чогултканыңарга чоң рахмат. Дагы биз жаңы баштап атпайбыз, мына былтыр эле биз баштадык. Дагы биз ишканаларга да коюп, может быть, дагы башка досторлорго коюп, биздин практикабыз, опытыбыз дагы чоңойсун. Биз опыт дагы чогултуп силер менен бөлүшөлү. Может, Кудай кааласа, эмдиги жыл дагы бир жолугуп көбүрөөк бир маалымат бөлүшсөмбү деп, жанагы электр унаа боюнча, электр станция боюнча ушундай бир вебинар может жыл сайын кылсак деле жаман эмес да. Так что ушинтип жолугуп туралы. Силерге чоң рахмат. Чоң рахмат, урматтуу катышуучулар. Сиздерге да убакыт бөлүп ушул бүгүнкү вебинарга катышып бергениңиздерге чоң рахмат. Биз ушул жогоруда айтып кеткендей эле вебинардын видео жазуусун Эрмек байкенин жанагы интервьюсу менен чогуу жөнөтсөк, сиздер дагы тууган туушкандарыңыз менен, досторуңуздар менен бөлүшүп койсоңуздар, бул маалымат эл журт арасында кененирээк тарап, бизнеске дагы жана мындай күнүмдүк турмушка дагы көп пайдалып келчү темалардын бири. Анда күнүңүздөр жагымдуу улансын. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Бул жерге чат бокска дагы сонун сөздөр, каалоо тилектер келип жатат. Чоң рахмат сиздерге. Рахмат. Рахмат сиздерге да. Ийгиликтер болсун. Рахмат, анда мейлиңиздер, көрүшөбүз. Жакшы калыңыздар. Чоң рахмат, жакшы алба. Баарыңыздарга чоң рахмат. Баалуу маалымат үчүн чоң рахмат, жакшы калыңыздар.